Бишкектеги ынтымак ордого экскурсияга баруунун тартиби өзгөрдү. Президенттин администрациясынын маалыматы боюнча экскурсия ар жуманын ишембиги күнү өткөрүлөт. Ал үчүн алгач электрондук түрдө сайт аркылуу паспорт менен катталып белгиленген бөлүмдөрдү толтуруу шарт. Ал үчүн сиз экранда көрсөтүлүп жаткан ынтымак ордо чекитков чекит кейжи сайтына кирип каттоодон өтүшүңүз керек. Имарат менен таанышууга келген жарандардын кийимдери коомдук жерлерде жүрүүнүн жалпы ченемдерине жооп берүүсү зарылдыгы айтылат. Экскурсия учурунда жарандар коомдук тартипти сактоого тийиш. Ошондой эле административдик имаратка бир жолу экскурсияга кирип чыккан жаранга экинчи жолу уруксат берилбейт. Санитардык эпидемиологиялык кырдаал курчаган жана мамлекеттик иш-чаралар өтүп жаткан учурларда экскурсия уюштуруу убактылуу токтотулат.